Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз. Мишка, ворота. Жалпы келдик окшойт, э? Жалпы келдик окшойт. Тарыхты эскерип, бүгүн да бир жакшы оюндун башаты башталышы болуп турат. Уюштуруучулардан жана ошондой эле айылдан келген атайын аксакалдардан азын оолак бир аз кеп угуп алып, андан кийин ак батага, ак малга бата кылып алып, анан акырындык менен оюнду баштайбыз. Тойду деген там көнүп алып. Жакшы оюнга баарыбыз күбө болобуз, Кудай буюрса. Талап эке, келиңиз, анда сөздү өзүңүз баштай бериңиз. Турнирди аяктадык. Анан ветеран байкелерибизди ушу конокко чакырып, жаш кезде эстеп дегенде байкелер ушу балдарына үлгү көргөсүн деп, анан азыр мини ачылышын кылып туралы. Саат 12ден 1ге чейин ат башы чогулсун, ошондон общий ачылышабыз. Анан ушу Исмайыл байкенин юбилейсинин атынан ушу кичине куран окутуп, мына келген малга бата кылып, ушу байкелерибизди эскертип куран окуп коелу. Уруксат берсеңиздер, э? Калганынан оюнду болсо ат башты ачагайынды шаардагыларды ойногуна кылдык да, э? Анан куран окуп кой баштай берели, анан калганын ат башты 12ден улантабыз. Анан эми негизги ачылышты, негизги ачылыш. Эң суранарыбыз, оюнду илгерки мурункудай эле жакшынакай, ынтымактуу, урушпай, талашпай өткөрүп берели. Ушу байкелерибиздин айткан сөздөрүн угуп дегенде, анан ушу байкелерден келип бир экөөңүздөр сүйлөп койсоңуздар. Бурул байке, Бердал байке, Жолдош байке, келиңиздер. Кымбаттуу бир туугандар, инилер, балдарыбыз бар экенсиңер. Ушул оюнду уюштурган уюштуруу комитетине, балдарга чоң рахмат. Өтүп кеткен илгерки ушу областтын намысын коргоп жүргөн, областта такай биринчиликти алып, немечилик ошондо ойноп жүргөн балдардын көбү өтүп кетиптир. Мындай ушулардын арбагы ыраазы болсун. Ушул балдарга чоң рахмат. Муну жакшы баштадыңар талай. Кимдер уюштуруп, кимдер немесиңер, баарыңарга чоң рахмат. Ден соолукта болгула, аман болгула, ишиңерде ийгилик болсун. Айылды ушундай такай ынтымакка чакырып, мындан дагы ушул боюнча калып калбай, биз жаңы болуп неметпедикпи, дагы улана берсин. Ишиңерде ийгилик болсун. Баарыңарга ден соолук каалайм. Өмүрүңөр узун болсун. Иштериңерде ийгилик болсун. Ушул оюнубуз өнүгүп өсө берсин. Ар дайым жакшылык болсун. Урматтуу туугандар, бүгүн мына бүгүн баягы илгери мындан бир эстеп отурсам, бир 50-60 жыл мурунку илгерки чогуу жүргөн жаш кезде биринчи класстан баштап чогуу жүргөн балдарды карап азыр эстеп, баягы кайрат экенсиң, ушу арабызда жүрсө болмок, булар менен чогуу жүрүп, чогуу эс алып дегендей дайыма футболдун полесинде жолугуп жүрчү элек. Ушул балдарды бүгүн агаларыбызды эстеп атканыбызга баарыбыздарга ушу рахмат айтам. Бул жерде уюштуруучуларга, бул биздин өзүбүздүн айылдык балдарга таалай баштаган жакшы кийинки балдар ушу баарысын уюштуруп жүрөсүңөр. Силерге чоң рахмат. Ушинтип мындан ары да ушинтип уюштуруп, бул жаш балдарды футболго, биздин бул традицияда Ачак айылдын футболу илгертеден бери Ат Башы району эмес, Нарын областына, республика чейин Ат Башынын сборныйын представлять эткен биздин айылдын балдары болгон. Мына эстеп отурсак, аябай жакшы илгерки мен жана 2 күн, 3 күндөн бери талай звонить эткенден кийин мен эстейм да ошо илгерки балдарды дагы. Биздин азыр ошо аксакал балдар деле бар болуш керек бул жерден. Жанакы Чодураев байкем дагы. Байышбек байке болсо өтүп кетти, ушундай ушундай аксакал кишилерден да кошуп койсоңор болмок бул жергечи. Алар деле келип, биз менен ушинтип көрүп, силерди көрүп ыраазы болуп, ушу аябай жакшы болот эле да. Ошол кишилерди да бир экөөнү кошуп койсоңуздар. Иштерибиз баарысы ийгиликтүү болсун, үй бүлөбүздө дегендей баарыбыз ден соолукта болуп, ушинтип чогулуп ойноп тургула. Футбол деген жакшы, биз башыбыздан өткөн, ушуга чейин футболду ойноп жүргөн балдар бири бирибизди көргөндө сүйүнүп, кучакташып, өбүшүп кетебиз. Мына баарыбыз бири бирибизди сагынып калат экенбиз, көптөн бери көрбөсөк дагы. Анан эми ийгилик каалайм баарыңарга. Мына силерге аябай чоң ийгиликтерди каалайм, уюштуруучуларга да чоң рахмат. Уюштуруучулар болгон ачайымды колунан келгендир. Балдар жардам берди, алыстагылар, Эсенгелдин байкеси Америкадан спонсор болуп, форма алып берди общий. Оштон Азамат Жумбеевдин баласы колунан келген жардам берди. Көлдө тынчтык инибиз Жаныбек байкенин баласы, ал жардам берди. Анан бул жердеги жамаат өздөрү билет, список Казбекти, анын баарын оюндун аягында отчетун берет. Баарыбыз тең аман эсен бололу. Анан дагы жактан, Москвадан Жантемиров Шаршембек, бүгүнкү немелерди айтсам, ушундай жакшынакай салмак болуп атат деп айтсамчы, балдарга айта кетейин. Жакшы самалык бар. Москвадан жаңы эле Жантемиров Шаршембек акча котором, 10 000 рубль которуп коеюн деп ошентишти. Ооба, анан ушул ачык айылдын жакшынакай спортсмендери дагы өсүп келатат, волейбол менен чыгып келатат. Мына могу жерде ушу бүгүнкү стадиондун жакшынакай көркү кылып, ушул өтүп кеткендерибиздин, агаларыбыздын жакшынакай арбагын эскерип. Анан дагы бир сунуш, бул байкелерибизди, мындай байкелерибиз менен да сүйлөшсөк, айтып атат, илгеркини эстеп футбол ойнойлу деп. Анан буюрса 1-майга уюштурганга аракет кылалы да, байкелер өздөрү ойносун, анан ат башынын балдары да келет, сиздер менен ойногон буюрса. Рахмат, ыраазычылык билдирели. Байкебизге да ыраазычылык билдирели өзгөчө, ошол маданиятына, тамадаларга деп 10 000 сом деп атсаң, э. Меймандар, келиңиздер. Негизи айылды өнүктүрүү, жаштарды өнүктүрүү бир кичинекей данек сайы ошону бактараак кылган сыяктуу эле нерсе эмеспи? Мына ошол кичинекей футболдон дагы балким бир кичинекей ээчитип келген балдарыбыз көрүп, ошону суктанып, кийинки муунга сиздер ойноп аткан азыркы футболду эскерип, кийин да өткөрүп берет деген. Азыр мурда ойноп жүргөн ашта келбейсиздер, сиздерден да бир эки ооз кеп калды. Дүйшөнбек байке, келиңиздер. Исмаил ойноп байкелер, тең туштар, инилер бар эле, алардын да тиги көзү өтүп кетишти. Эми ошолорго да таазим кылып, куран окуп коелу. Анан могу ойноп аткан оюндарды жакшынакай ойноп, мындан ары да жакшы деңгээлге чыгарып жүрө бергиле. Сиздердин баарыңарга ошо ынтымак, ден соолук каалайм, жакшылык болсун. Да, ушундай жакшы оюндарды уюштуруп аткан, таалай баштаган биздин айылдын балдарына мен рахмат айткым келет. Бул жакшы саамалыктардан болот. Эки киши башкарчу. Мустафа эке менен Доров деген Володя бар болчу. Биздин тренерибиз болчу Доров. Анан Мустафа эке. Ошол кишилер айтканды гана жасап турчубуз. Анан ушундай ийгиликтерге жеткенбиз. Жана Советская, Киевскаяда ошол жерде эми бүттү, биз калдык. Оюндун аягы болду окшойт турду, силер дагы калдыңар деп, анан абышкалар болуп, ошол жерден таандым айлат тренерибизди. Анан ошол жерде тараганбыз. Ошо тарыхты айтып кетиш керек, биз чоң футбол ойногонбуз, майда чүйдө футбол ойногон эмеспиз. Анан бүгүнкү чоң ошо абышкаларды, өтүп кеткен бир туугандарыбыз мини футболго көп басым жасабай, чоң футболду өнүктүрүүгө басым жасап, ушу бизди ачык айылдыктардын Нарын областында кичинекей Бразилия деп койчу 80-жылдардычы, республикалык оюндарга катышып жүрдүк, призовой место албасак дагы жүрдүк. Анан бирок Ошто ВЦСПстин, азыр бул жерде турган байкелерибиздин салымдары күчтүү болгондо, ушулардан, ушуларга тирелип, сиздер дагы оюн ойноп дегендей өткөрөсүздөр деген ойдомун. Эң кичүүсү Дүйшөнбек экөөбүз болчубуз. Мына биз 60ка чыктык. Анан Ниязбек менен Кубан бар эле. Анан район боюнча ачык айыңды элестейт да негизи. Футболдун эң жакшылары ошо ачык айыңдан чыккан. Ушул байкелерге рахмат, булардын арбагына багыштап. Ушуну улантып, куран окутуу менен баштагандарга эмне дейбиз? Бул мен да ошо ачык айындыга тууганда болом, ачык айындыга да ойногом. Бул жерде урандар бар, Турдубек аянда тренер эле, так бар эле. Анан баарыбыз тең ошол, мен да ачык айында деп жан тарткан балдардын биримин. Улантып кеткенге биз ат башылыктар төрт колдоп колдосок болот буларды. Рахмат. Сиздерге рахмат, чоң рахмат. Өз сыңай эле, бирок шашпай, атайын айылдан келишти. Тем более бүгүн кочкордун базарын таштап келип атышат. Сөз барлар аганы көрүп, ийнеси деп, мына бул жерде аксакалдар атат, биз деле кичкечтеп ушулардын оюн көрөлү деп топташып, биз топташканга эле кызыкчу ушуларды топ кеткенгечи. Мына ушуларда силерге да ден соолук, аксакалдар, биз таазим кылабыз, бар болгула, ден соолукта болгула, оорубагыла, айдоочулар аман жүргүлө. Анан кааларым, мына могу жерде ачык турабыз. Ким Болот айткандай, Түлөө ким айткандай, ушу чоң футболду таштабайлы, ойноп жүрөлү. Баарыңа кааларым ден соолук, бар бололу, аман бололу. Чоң рахмат. Эми жалпы отуралы, эскерип бир куран окусун. Жараткан Аллах Таала ар бир инсанга Алла Тааланын буйруган жакшы, бактылуу жашоолоруң дайым насип кылсын. Эми азыр ушу өткөндөрдү эскерип, бир куран окуп, дуа кылып, ошонун бир арбагы ыраазы болуп калсын. Жакшы ниет кылып, тилек кылып отуруңуздар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين والقرآن العظيم. اللهم اغفر لنا ولوالدي وللأستاذي ولجميع وللمؤمنات والمسلمين والمسلمات. الله سبحانه وتعالى эй жараткан Аллахым, ушул окулган ыйык Курандын соопторун ушул жерде алакан жайып бата тилеп олтурган пенделериңден дуа үмүт талап жаткан өтүп кеткен ата бабаларыбыздын, чоң ата чоң энелерибиздин, урук тууган жоро жолдош агайын эже карындаштардын, жалпы өтүп кеткен мархум мархумлардын арбактары, ошонун катарында Куданын кулу пайгамбардын үммөттөрү болгон Жаанбаев Мустафанын, Абдукеримов Эсенгелдинин, Жуманов Токтогулдун, Анапияев Жумалынын, Керимкулов Токтоналынын, Баргиев Токтобайдын, Түлөбаев Кубандардын арбактарына багыштадык. Аллахым, жаткан жерлерин жайлуу, жайларын жаннаттан, жүздөрүн кыбыладан кылып, топурактарын торко, ыймандарын жолдош кылгын. Бул дүйнөдө пендечилик кылып кетирген каталары, кемчиликтери, күнөөлөрү болсо, Аллах Таала өзүң кечиргин. Кылган жакшылыктарынын баардыгын, Аллахым, өз дәргөйүңдө кабыл кылып, кыямат күнүндө сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын шапаатынан насип этип, тозок отуңдан сактап, Аллахым, өзүңдүн бейишиңден, жаннатул фирдаусуңдан жай бергин. Аллахым, артында калган бала бакыраларына, неберелерине, ага тууган жерге жээктерине, жоро жолдошторуна, тууган уруктарына, дос жарларына, Аллах Таала, аманчылыкты, эсенчиликти, кайраттуулукту, сабырдуулукту бергин. Аллахым, арбактар жана Аллах Таала баарыбыздан ыраазы болсун. Аллахума роббана атина фид дуния хасана وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. الله أكبر. Биринчи оюнга чейин бул жалпы кыбыланы карап 10 000 деп бата кылып коелу, бата кылып коелу. Мына бул Акмалга бата кылалы. Бияка өткүлө. Бери өтүп алсын, мал кармаган жигит алдыраак өтүп ал. Аллах Субханаху Таала өзү ыраазы болсун, арбактар ыраазы болсун, элибизге тынччылык берсин, ынтымак берсин. Жараткан Аллахым өзү колдосун, оң ишинде оң жолуна жолдоп, ниетиңерди кабыл кылып, ушул салтыңарды Кудай Таала уланта берсин, өзүңөргө чың ден соолук, өмүр берсин. Жараткан Аллах Таала ниеттерин кабыл кылгын, ойлогон ой, көздөгөн максат, тилеген тилектерине жеткизгин. Жараткан Аллахым, жалынмак бизден, жалгамак сенден. Аллахым, өз дөргөйүңдө кабыл кылгын. Аллах. Омин, омин, устаттарыбызга. Сүрөткө да тартып койсо болот го. Сүрөттөн стоп азыр. Бирок сүрөт койчу. Жигиттер, жаштар, биринен байке, правила боюнча сүйлөшүп алалы. Тарта бериңиз. Так, аябай жакшы иш чара экен, самал бир нерсени кыласың. Силер футбол ойнойсуңар, биз калыс кылабыз. Биз эч ким тааныбайбыз, көргөн көрүбүз кетет. Жарым сааттан эки тайм. Полени сыйлайбыз, футбол сыйлайбыз, баарыбыз эми футбол деп жүрөбүз да. Могу жашыл полеге чыккан адам уже полени сыйлаган, бири-бирин сыйлаган болот, э. Анан эч турнир достук болобу, мировой чемпионат болобу, баары бир эреже деген болуш керек. Баары тартип, мынакей карточкалар бар, көрсөтүп коеюн, э. Келгиле, таза оюн кылалы. Правилалар 30 мүнөттөн эки тайм. Вратарь өзүнө паста колго албайт. Замен летучий, чарчаган адам, товарищ судья. Бери караңыз. Чыктым дейт, ордуна кирет. Кайра эс алып алып, кайра кире берет мини футболдо. Жөнөкөй эле түлдү максимально, э. Турнир эми чемпионат мира эмес. Бирок ошол эле учурда эрежени сактайбыз. Бутка тепмей жок. Кармабай жок, таза футбол да. Өзү эле суроо барбы, жокпу? Жок. Жок, анда ийгилик. Баштагыла. Баштагыла. Биздин Марат агана. Сияка киргизчи биринчи. Шапкаевичке кантип кетип калган? Чык бери, чыга бер ону. Дальний ойносоңор мына. Бакой. Бакы. Два, два, чыкпайсың төрт айга. Кийин ананы карап коебуз. Опа! Ойно, ойно! Алсатаны. Ай! Ыраазычылык билдирели. Калыстын жанына барып, мына ошол жерден сизди учурашып коюп туруп, андан кийин ойланып таштап кетсеңиздер болот, урматтуу оюнчулар. Калыстын жанына барып, тизилип, бириңиздерге талабыңыздарды өткөрүп, андан кийин оюн таштаңыздар. Кийинки оюн Ачык Айында, ат башы командалары, дайын болуңуздар. Бир эле сураныч: келгиле, таза, аккуратно ойнойбуз, турнирдин маанисине жараша. Ийгилик анда. Келбейсиңер, байкелер. Чогуу болсок, чыга беребиз, жүрүңүздөр. Шайыбыз кетпей калды десеңер, айрым айылдан келгендер атайын келгенден кийин мини ойлоп ойносоңуздар болот. Ийгилик, байке. Так, көктөр тандайт, байке. Айтайын, сайым жок. Кайда жүрөт оюн? Кайда жүрөт? Биринчи голду Алтынбек сегизинчи катар саны менен. 10-унчу катар саны менен Рахат оюн алып барды. Жөндөгөн басы туура. Лука, Лука! Лука! Кир, Улан! Отбой! Дед чем, байке? Не, улак Жакшы, жакшы. Ахат байке. Саламатсыздарбы, урматтуу Ачык Айың айылынын тургундары. Бүгүн биздин айылда бир жакшы саамалык болуп атат. Мурда союз кезинде чоң футбол ойноп жүргөн аталарыбыз, өзүңүздөр могу баннерде көрүп турган аталарыбыз ушу чоң футбол ойночу экен. Ушулар, ушул кишилердин жаркын элесине арналган чоң турнир болуп жатат. Уюштуруучуларга ыраазычылык билдиребиз. Айылыбыз өнсүн, өссүн. Сөз менин аяш эжем Майрин эжеде. Саламатсыңарбы? Бүгүн ошо көз өтүп кеткен аталарыбызга Куран окутуп, кан чыгарып, ушул жерде эскерүү болуп жатат. Окуткан Курандар кабыл болсун, берген баталар кабыл болсун. Ушул жерге ойноп жаткан оюнчуларга жана уюштуруучуларга да чоң рахмат. Ушундай эскерүү болуп, баарыбыз да бир сыйрадан эстеп, баягы минчиле тигинчиле деп бир сыйра көрүп, ушул жерден эскерип отурабыз. Көптөн бери көрүшпөгөндөр дагы ушул жерден көрүшүп, жакшы саамалык болуп жатат. Кыргыз элимде тынчтык болсун, ынтымак болсун, молчулук, токчулук болсун. Жаздын келиши менен ушундай жакшы нерселер боло берсин. Баарыңыздарга кааларым чың ден соолук, узун өмүр, бакубат жашоо каалайм. Ассаламу алейкум. Биздин могу өтүп аткан оюнубуз бул жакшы бир жөрөлгөнүн бири болот да бул. Кудай буюрса, ушундай баягы өтүп кеткен байкелерибиздин ажаркын элестерине арнаган бул жакшы нерсе. Бул эми ушул өтүп кеткен байкелерибиз, ушул жерде сүрөттө турган байкелер, ушул Ат башы районунун Ачык Айын айылынын кыйын оюнчулары деп айтууга биз түздөн түз айта алабыз да буларды. Ушул байкелердин артынан ушу биз келатабыз. Дагы мындан биздин артыбыздан дагы муундар калышын дагы тилектеш болуп жүрөбүз азыр. Эми азыр бул жерден эмне дейбиз? Бул оюнду дагы бул борбордо өтүп атканыбыз. Борбордо өтүп атканы негизи айылда да өткөрүш керек. Муну өзүбүздүн туулган жерибизде өткүзүш керек да бул. Кудай буюрса, бул оюнду токтотуп салуу болбойт да. Булардын элесине болобу, андан кийинки муундардын өсүшүнө бул спорттун артынан көп бала туура жолго түшүшү мүмкүн, тамекиден, арактан, туура эмес жолдон алыстайт да. Бул жакшы нерсе спорт. Анын үстүнө бул уюштуруучу байкелерге, ушул Ачык айылдагы, Ачык айыл айылынын, ушуларга чоң таазим. Ушул байкелерди унутуп калбастан, биринчи ачылышында эле жакшы эме кылышты, куран окуу менен башталды. Биз үчүн аябай чоң, аябай сыймыкта болду да. Эми бул оюнду ушул күндөн баштап дагы улантууну баарыбыз тең чогуу иш кылышыбыз керек да. Дагы бир ирет ассалам алейкум дейли. Кудай буюрса, мынакей оюн өзгөчө бир мыкты деңгээлде уюштурулуп жана бир жакшы өтүп атат деген ишеничтебиз. Улууларды эскерип, жана дагы айттык, өткөндү эстебейин, тарыхты эстемейин, арыбак жаштар алдыга жылыш жок. Андыктан тарыхты, өткөндү эстеп, мынакей бир жакшы оюн, баарыбыздын назарыбызды болуп, көңүлүбүздү буруп турган маалы. Меймандар, келиңиздер, бүгүнкү футболдун ачылыш аземин кылып, өзгөчө агалардан дагы таасирдүү ак бата, ак тилек угалы деп баарыбыз чогулуп турган чагыбыз. Азыр эми ар бир кыргыз жараны жүрөгүндө кыргыз болуп турган соң, Кыргыз Республикабыздын гимни менен ачып алалык. Ушул эскерүү болуп аткандан кийин, Токтобек байке, келсеңиз, дагы бир куран окулуп, ошол кишилердин арбагына багыштап, андан кийин анан сөздөрдү берсек. والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Амин. Жараткан Аллах ушул окуган улуу Куран аяттарында пайда болгон соопторду Куданын кулу Мухаммаддын үммөтү Жамбаев Мустапа, Абдыраманов Эсенгелди, Жумалиев Токтогул, Анапияев Жумалы, Кермакунов Токтоналы, Баргиев Токторбай, Түлөбаев Кубандардын рухтарына Аллахым өзүң рахмат кылып кабыл кыл. Э Аллахым, жалпы ушул жерде алакан жайып отурган пенделериңдин жана ошондой эле ушу көз өтүп кеткен ушу чоң ата чоң энелерибиздин, көз өтүп кеткен ушу тай ата тай энелерибиздин, көз өтүп кеткендин жакындарыбыздын рухтарына Аллахым өзүң рахмат кыл. Тириктерибизге өзүңдүн хидаятыңды, иманыңды насип кыл. Амин. Аллаху акбар. Азыр эми биринчи сөздү Кыргыз Республикасынын спорт комитетинин орун басары Канат байкебиз мынакей өзүбүздүн агабызга сөз берип койду. Кол чабуулар болсун. Канат байке, келиңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар, агалар, инилер. Баарыңыздарды бүгүнкү иш чара менен куттуктап кетейин. Анткени абдан жакшы иш кылып атыптар. Агалардын, аталарыбыздын жаркын элесине арнап, ынтымакка чакырып, жакшы иш болуп атыптыр. Ушундай иштер бизде көп боло берсин. Ушу уюштуруучуларга абдан чоң ыраазычылык билдирет элем. Ушундай нерселерди биз бүгүнкү күндө чыгарышыбыз керек. Элдин ден соолугу, өзүбүздүн ден соолугубуз жакшы болуш керек. Бул чоң, абдан чоң пропаганда болуп атат да. Мамлекеттик чоң пропаганданы силер ушундай ишке ашырып атасыздар. Көчөгүндө мага ушу Америкадан да Кайрат инибиз да чалып, баардык жерден дагы неметип атышат, ушундай жакшы иш болуп атыптыр, биз да сүйүнүп атабыз деп, алар да өздөрүнүн саламдамаларын айтып атат. Мындан кийин дагы мына мамлекеттик деңгээлде да ушу ат башы ынтымагын өнүктүрүү боюнча биз меморандумда кол коюп бергенбиз. Быйылкы жылы Нарында хоккейди өнүктүрүү боюнча дагы управление менен талант барып, ушундай кагазга кол коюп келишти. Агаларыбыз иштеп атат. Ат башы, Кудайга шүгүр, кур эмес, жакшы спортсмендер бар бизде. Олимпиада чемпионун билесиздер да. Биздин эжекебиз бар, түбү ошо ат башыдан. Кучунова. Кучунова Мария эжекебиз. Ошо Якутияга барып үйүнө конок болуп калсам, орус журналга жазыптыр, ошо мен ошо ат башыдан болом, өзгөрүштөн болом, черик болом деп, ошондон бери эстеп, ар кайсы жерге айтып жүрөт экен. Ошол сыяктуу биздин спортсмендерибиз, Кудайга шүгүр, бар. Мына ушул силердин араңардан дагы, силердин балдарыңардан да ошондой чоң жетишкендиктер болсун, иштериңиздер ийгилик, ден соолук болсун. Ар дайым ушундай ынтымакта, биргеликте чогулуп жүрө берелик. Рахмат, ак жол. Да сүйлөгөн, эми азыр бир аз болсо дагы убагында келип, дагы бир агаларыбыздын бир керемет сөзүн угабыз деп, ошол Дардашка келиңиз, сиздерден дагы, улуулардан, сакалдуулардан баштайлы. Кол чаап турбайлыбы, келиңиздер, бир шаңдыраак, маанайыңыздар жоктогудай болуп атасыздарбы? Көчөп кеткен жерден турган ушу ойногон футболист балдар эле, ошонун ар сыйлап, ушуну Куран окутуп өткөзүп аткандарга балдар өмүрлөрү узун болсун, бактылуу талаалуу болгула. Эми бул футболду биз деле ушул илгери бала кезибизден ойнодук. Биздин, мисалы үчүн, мен курактуулардын кезинде ошондо биздин тренерибиз Төбөлбек агай болчу. Тааныйсыңар да, болуп туруп жүрөсүңөр. Андан кийин могу кыргыз мектепте ушулар менен каршылашып ойноп жүргөнүбүз, байке Мусалимбековдор менен деле ойноп калдык. Ошо биздин ателени болуп калат да, биз 58 алар, 56, 57, 55тер. Анан кийин ошол бойдон эле футбол ойноп жүрдүк. Могу жерден ушул 5-6 бала калдык, чогуу ойноп атат. Бердагы Турдубек кличкасын айтып берип атпаймынбы. Ушундай калдык. Анан эми негизи биз ойноп аткан кезде ошондо биринчи жолу ленинчил жашка жыртык топ чыкканбыз. Мектептин бир артында, бир туалеттин артында бир кичик площадка бар болчу, ошондо ойноп жатчубуз. Анан ленинчил жашка чыгып, ошондо биздин беректебиз Момуналиев эле ушул балдардан немеси бар экен деп, анан Дорохов деген орус бизге стройкадан барып иштеп калды. Анан ошол киши бизди негизи алып чыккан киши ошол болчу. Анан эми тааныйсыңар, ушу Алга деген эме, Алмаз деген бала бар эле, Ибраим. Ошол жок экен. Тааныйсыңар да, Алмаз. Анан ошо жигит да биз менен ошо орус чүй күйгөдөрү барып ойноп турду. Ал да жакшы бар эр азамат эле. Бүгүн ошону истесем жок. Анда кээде кол бошобой бирде желек көтөрүп кетчү эле, ошо желек көтөрүп кеткен. Анан эми ушул, андан кийин атыбыз чыкты, ишилип ош көдөрү барып ойноп турдук, ынтымактуу болдук. Анан эми ошо биз жети ошо аябай кетине албай турабыз, ошо монтип өтүп кеткен балдарыбызды, ушу тең чогуу ойногон балдарыбыз ушинтип жаркын элесин элестетип, ушу Бишкекте ушундай көк майсаң бойлосун илип, ошону эскерип атын чыгарып атканыңарга чоң рахмат. Өмүрлүү болгула, ден соолуктуу болгула. Ар дайым ушундай немени өткөзүп эле, ат башы эли Бакыштан бир тууган элбиз, ынтымактын үстүндө эле ойноп күлүп жүрө берели. Өмүрлүү болгула, балдарым, бактылуу болгула. Рахмат, Дарашка, ыраазычылык билдирели. Дагы бир куттуктуу сөз кылалы. Азыр ушул жерге Кыргыз Республикабыздын эмгек сиңирген артисти, тобул болуп аталган Токтобек Асаналиев байкебизден да куттуктоо сөзү калат. Саламатсыздарбы? Кечирим сурайм, могу агалардын ортосунда туруп сүйлөйүнчү, анткени артын салбай. Бир туугандар, бүгүнкү жакшылыгыңыздар куттуу болсун. Өткөндү эскерип, сиздер да ушул Куран окуп атканыңыздар, мен да өтө сыймыктандым. Анткени биз өтүп кеткендерди эскерип, аларга таазим этип, ошолордун арбагын эстебейинче биз тирүү кишилер ушул ишибиз жүрбөйт экен. Ошон үчүн дайыма бата тилек кылып жүрүңүздөр, арабыздан кеткендердин. Бейиштен болсун деп дайыма тилейбиз. Баягы боору бүтүн, баш эсен адам болбойт экен. Бул эле кишилер эмес, айылда далай кишилер, ат башта далай кишилер бул дүйнө менен кош айтышты. Бул жаз, жай, күз, кыш дегендей эле жашоо, ошол өмүр эле ошондой экен да. Дене дегесинде жаш болот экенсиң, анан жай болот экенсиң, анан карып аксакал болгондо кышка барат экенсиң. Ошол убакка баргычакты бириңиздерди бириңиздер сыйлаңыздар. Биздечи неме да, кыргызчылыкта эгер кадырыңды билгиң келсе, өлүп көр дейт да. Өлгөндөн кийин анан кадырың билинет. Эч качан бирибизди бирибиз ушу жакшы киши экен деп тирүү көзүндө көзүн айтпайбыз эч качан. Өлгөндөн кийин тааныбаган киши келип айтат, ошо жакшы киши болчу депчи. Тирүүчүлүктө бирибиздин кадырыбызга, бирибиздин баркыбызга жетелик, сыйлан, ооздун учунда сөздөн бир чөгүн чайдан эч ким кемип калбайт. Ошон үчүн дайыма ошол тирүүлүктө сыйлашып жүрөлүк, арабыз кемибесин. Чоң спорттун башы ушул ат баштан башталат, мен аны билем. Анткени суунун башы ат башы, элдин башы ат башы. Керек болсо ошо ат башы Манас атабыз хан көтөргөн жер, Кошой атабыз. Ошол Кошой атабыздын атында турнир өткөрсөк да болот. Анткени ал киши эбегейсиз кыргыз мамлекетинин түптөлүшүнө, элдин эртеңкисине далай салым кошкон киши. Ким экен азыр 80-90го чыгып намыс алган? Ким экен ошондо кыйын болсо Манас күрөшпөйт беле? Ошондо Чубак Сыргак күрөшпөйт беле? Мына 90го чыккан атабыз күрөшүп атат. Ат башчылыктары намыстуу, ардуу, белдүү, келечектүү эл деп ишенем. Дайыма ошол арабыздан жакшы адамдар чыксын. Дайыма ошол дүйнөнү таң калтырган, дүйнөнү дүңгүрөткөн адамдар арабызда чыксын. А балким жакшы кишилер арабызда жүрөт. Ошон үчүн дайыма бирибизди бирибиз сыйлап жүрөлүк. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Өтүп кеткен кишилердин арбагы дайым колдоп жүрсүн. Рахмат, чоң. Ыраазычылык билдирели, Токтойбек байке, ыраазычылык билдирели. Эми улууларга акырындап сөз бергенден кийин битке аралаштырып, сулууларга да сөз бербесем тетяк көңүл урбаган сыяктуу болуп атат, меймандар. Ушул өтүп кеткен агаларыбыздын кыздары да келип отурат. Мынакей Мустапа агабыздын кыздары, эң улуусу ушул Марнеже да келиптир. Марнеже, келиңиз, сизден да бир жакшы эки ооз кеп угалы. Кол эмне чаппай, кандай маанай жок. Байкелер, байге жакшы, кубанып эле кол чаап турсаңыздар болот. Саламатсыздарбы? Бүгүн ушундай сонун бир оюн уюштуруп жатыпсыздар. Жакшы оюн уюштуруп жатыпсыздар. Аябай чоң ыраазы болдук. Уюштуруучуларга рахмат. Ушул жерде ойногону келген байкелерге, энелерге чоң рахмат. Токтойбек байке айткандай, көз өтүп кеткендерди эстеп туруу бул тирүүлөрдүн милдети. Алардын дагы арбактары козголуп жатса керек. Жаткан жерлери жайлуу болсун. Калганыңыздарга, баарыңыздарга узун өмүр, чын ден соолук каалайм. Жана атам өлсө өлсүн, атамды көрсө көргөндө өлбөсүн дегендей, бул жерде келген аталар ушу папам менен бир убакыттын балдары болуп ушул жерде тургандарына чоң рахмат. Сиздерге кааларым узун өмүр, чын ден соолук. Бар болуңуздар, көп жашаңыздар. Рахмат, Марнеже, ыраазычылык билдирели. Эми ат баштан да келип 40 жаштан өйдө агаларыбыз мынакей жаш балдардан артык чуркап атты, көрүп аттык. Ат башы командасынан эки команда бирден киши келсеңиздер өкүл болуп, сиздерден да бир жакшы каалоо улуулата келиңиздер гана. Дагы бир командадан. Ушул байкеме өзгөчө бир кол чаап коюңуздарчы. Кайсыл жерде болсо да ак калпагын чечпеген киши экен. Ыраазычылык билдиребиз, байке, келиңиз. Ачык айылдык чериктер, ушул турнирди уюштуруп аткандарга абдан ыраазымын мен. Мен сөөгүм ыраазы, өсөм сөөгүм ыраазы. О, Токтогул менен мен чогуу ойночумун. Токтогул биринчи класста, бир класста окуган ат башында, номер 1де, Ленин атындагы номер 1де. Азыр Мамбеталиев атында агасы Токтогул окуйт. Анан 3 класстан көчүп кетишкен булар ачык айылда. Анан Бердалы, Нарымбай, Алтымыш, ошолор менен футбол ойночубуз. Анан биз 75-жылы, мен 63кө чыгам, Кудай буюрса, ит жылы. А биз кеткенден кийин могу Сашка, тетиги почтанын начальнигинин баласы, ушулар калган жер алмаздар сийгектер да бар. Биздин агалар Аскар байке, Сабаев Сулайман Пеле деп койчу, 10-номер. Сталбек Узагалиев, тиги агасы Замир Узагалиевдер, Байтик байкелер, Шакелер, анан ачайымдан Жумалы байке такайдычу да. Анан ушулардын көз алдында турат да, өткөндөн күлбөй келечегиң жок дейт. Беке, сен эмне, өлмүш болуп каласың, мен таң калып атам. Мен сен да сүйлөп койчу, ачык айындык туугандар, чоң рахмат силерге. Мен Токтогулду көргөндөй болуп атам, чынын айтайын. Батма менен 78-жылы мен Босогодо пионер лагеринде практикада болгонбуз. 15 кыз ачык айындыдан, анан үч эле эркек бала болгонбуз. Бирок анда биз тентек эмес болчубуз. Кыздай болгон балдар болчубуз. Бул айтып жаткан чындык. Биз Ат Башы районунан Байтик ага, Усагалиев, Майрамбек, дагы балдар бар эле, Мирбек бар эле, футболисттер, Акматалиев. Ошолор футболду чогуу ойноп, ушу Ачык Айыл менен Ат Башы областта баары бир биринчиликти алып ойночу элек. Андан кийин команда мен стадионду ал кезде институттар менен 81-жылы стадиондун ордун алдым, 82-жылы курдук. Ошол кезде московский проверка келип, стандартка жаткырып, ошондо бизди формаңар жок деп областной командага кошпой койгон. Анан бул жерде Алга командасы бар эле, Алга республиканын единственный командасы да. Ошол жерге келип, мен суу ташып жүрүп, бизге форма алганда, ошондо Адидас, анан олимпийский мяч деп ушул жерден алып кеткен. Пара берип, ошол кезде пара ошол кезде эле бар эле. Алып кеткен, команданы ошондо курап чыккан. Мына ошондон азыр алты бала калыптыр. Алмас менен жетөө эле, Алмас да бизде ойночу эле. Калган балдар өтүп кетиптир. Ушул өтүп кеткен агаларым, тең туштарым, инилерим эле ордунан бир коскол алды болсо керек. Жаткан жерлери жайлуу болсун, топурагы торкуу болсун. Алтын жигиттерге, уюштурган балдарга ушунчалык чоң ыраазымын, ушунчалык ачайын балдарына сыймыктанам. Анткени баягы аккан арттан суу агат дейт. Ушул балдар кайра бизди эстеп, ушинтип эскерип өткөндөрдү, мурунку балдарды ушундай кайра чакырып, убагында балнеге азыр чоң ата болдук. Чакырганыңарга чоң рахмат. Анан Таалай жакшы бир сөз айтты. 1-майда дедим, Таалай. Биз мага баардыгына айтып бир ооз сурандым, ойноп бергиле депчи. Бизден кийинки дагы кийинки поколениябыз бар да, жанагы Төлөмүш, Жапарбектер, ошо ветерандар кылып ойноп да беребиз. Анан 1-майды бизге берди, биз тосуп алалы. Таалай, болгон эмеңерди ушундай неме кылгыла. Ушул уюштурган ишиңер калып калбасын. Биз силердин аркаңардан биз улап берели. Кудай силерге өмүр берсин, үй бүлөңөр менен, жалпы эле спортсмендер баарыңар үй бүлөңөр менен, ата энеңер менен, эл журтуңар менен аман болгула. Ушул бүгүнкү башталган жөрөлгө улана берсин. 1-май биз тосуп алалы, балдар. Толук катышып бердилер. Мен бул жерден Алмасты, анан Байтик агам баягы тең туш катарында жүрдүм, бирок агам Алмас иним, ошондой катышкан балдар бар эле. Айылчы, сенден да суранам, баягы ойноп жүргөн балдарды 1-майга чакырып катышып беришсин. Макулбу? Балдар, силерге чоң рахмат. Сөгүм ыраазы. Аман болгула. Рахмат чоң. Рахмат, ыраазычылык билдирели Бердал байке. Тиги айылчы байкем айткандай, Убагында жакшы эле жүрүптүр. 15 кыздын арасында жүрсөңүздөр, атаң көрү корозтой эле бактыңыздар бар кишилер экенсиздер. Келиңиз, байке, сизден да бир жакшы кеп угалы. Саламатсыздарбы! Биринчиден, баарыңыздарга ден соолук, катышып аткан футболисттерге. Мына мен могу Ача Кайындынын футболун где-то бир 99-жылдан кийинкисин эле айтайынчы. Бир баягы развал болгондон кийин аябай эле могу инвентарь бар, проблема болуп калбады. Ошол кезде биз Ат Башыдан футбольный команда түзүп, анан ойной турганда эми противник жок. Анан биринчиден биз Ачык Айылга бардык. Ошол кезде азыр Төлөмүшкө да келбей калган турбайбы. Ал кишинин дагы эмгеги аябай көп да ушул Ачык Айыл футболуначы. Андан кийин эле ушул жанданып, футболду кичине жандантып, массаны көтөрүп чыктык. Эми азыр ошонун үзүрүн азыр көрүп атпайбызбы. Мына биякта жаш балдар, апча уландар, ошол кезде кичинекей балдар эле азыр уже үй бүлөлүү болуп калган. Андан сырткары ошол кезде областтын биринчи лигасында ойноп калдык. Ат Башыда өзүндө эми райондо 18 айыл болсо, ошонун ичинен Ат Башынын эле Ачык Айылда. Анан Ачык Айылдан лигадан эки лигага эки команда оюнуп жүрдү. Анан Раматуллах Абдулла дагы эмгеги көп, Шойбек деген команда алып чыгып жүрбөдү. Ошол эми сөздүн кыскасы, Бердал байке, Турдубек байкелерге, сиздерге чоң рахмат. Ушул футболду калтырбай алып келатасыздар. Баарыңыздарга ийгилик, чоң рахмат. Рахмат, байке, ыраазычылык билдирели. Рахмат, жалпы ыраазычылык билдирели. Байкелер да суранып атат, аталар дагы. Жолдош байке, келиңиз. Жолдош байкеден дагы көз деп угалы. Саламатсыңар, туугандар. Эми бул жерден эртең менен дагы Ачык Айылдыктар менен дагы анча мынча бир өзүбүзчө тоос айтып, бул жерден жолукканбыз өзүбүздүн Ачык Айылдык балдар менен. Бул ат башылык балдардын бүгүнкү жеңиши менен куттуктайм. Ат башылыктын, Ат Башынын центри менен Ачык Айылды илгертеден бери тарыхта биз ушу футбол боюнча өзүбүзчө соперник болуп жүрөбүз да. Бул Ат Башы районунда эки чоң команда болгон. Тарыхта ошондой, азыр деле ошондой экен. Мен бүгүн футболду көрдүм. Мен өзүм негизи 70-жылдары ойноп баштаганбыз да биз. 65-70-жылдары. Ошондо күчтүү балдар ойногон аябайчы. Аябай чоң футбол бул 86-87-жылдары тарыхта аябай чоң футбол болгон. Бул Алмасты таанысыңар, ал институт футболчу, футбол боюнча. Ошондо 86-жылы мен прораб болуп Ачык Айылда турган кезде 86-жылы ошондо сбор эме областтын чемпионаты биздин айылда өткөн, Ат Башта эмес, областтын чемпионаты. Ошондо финалга биз чыкканбыз, Ат Башы менен Ачык Айыл чыккан. Ошондо биринчи таймда Ачык Айылды 2-0 менен утуп аткан Ат Башыны. Ошондо мен биринчи таймда ойногом. Мен Алмасты жеке кайтарганмын. Анткени деген өтө опасный. Анан ошондо деген мындай кеп болгондо, мени экинчи таймда Алмас айткан агаларымачы: «Жолдош, мени ойнотпой атат». Мен Бишкекте ойноп жүргөм, мен институт окуп жүргөндө Бишкекте ойногомдо Алмасты ойнотпой койдум биринчи таймдачы. Алмас суранып бир Жолдош грубо ойноп атат, давай чыгаргыла дегенде экинчи таймга мени кошпой коюшту. Экинчи таймда 3 гол кийирип туруп, 3-2 менен Ат Башы чемпион областы болгон. Мына бул жерде баарысы билет, бул жердечи. Ачык эле айтайын, бул жерде деген Ат Башы менен илгертеден бери биз жакшы ойноп жүргөнбүз. Бул биздин эң чоң сопернигибиз. Ошон үчүн Ат Башынын, Ачык Айылдын футболу аябай өнүккөн балдар. Ошол азыр дагы көрүнүп турат, ойноп аткандачы. Аябай күчтүү оюнчу экенибиз. Ушуну менен биз тарыхта калабыз. Бул аябай чоң. Негизи любой мамлекетте герб деп коет. Анан флаг деп коет да. Анан любой мамлекетте эме футбол сборный команда болуш керек да. Бизде сборный команда Кыргызстанда аябай слабый. Любой команда сборный команда болуш керек. Ошон үчүн эл болот. Ошон үчүн мамлекет болот. Ошон үчүн мен силерге аябай чоң ыраазымын. Биздин артыбызда ушундай чоң күчтүү команда бар экен. Аябай кыйын ат башчылыктар бар экенине мен ыраазымын. Өмүр бою аман болгула, ат башчылыктар, биздин эң чоң сопернигибиз силерсиңер. Ошондо футбол өнүгөт. Анан бизде да күчтүү команда болот чагайында. Рахмат бүгүнкү футболго. Аман болгон. Анан бул жерде агаларыбыз, Бул жерде бүгүн кичине анча мынча Куран окутуп атат. Арттары кайырлуу болсун, жакшынакай ушул жерде жолукканда мына кучакташып көрүшпөй калабыз 5-10 жыл, ошо кучакташып өбүшүп атабыз. Аман бололу баарыбыз. Ушу бул жерде агаларыбыздын арты кайырлуу болсун, бүгүн анча мынча Кураныбыз кабыл болсун. Рахмат таалай баарысына, уюштуруп атасыңар, жигиттерге рахмат. Рахмат, ыраазычылык билдирели, ыраазычылык билдирели. Меймандар, албетте, футбол жөн жерден эле болуп калган жок. Биринчи бир киши ушундай кылалы деп, ушул демилгени көтөрүп, анан көтөрүлгөн демилгени, байкелер, мына ошол демилгени колдоп, жөн эле кишилер жүргөн жок, ошол демилгени колдоп Турдубек байке. Алыста жүрсө дагы Эсенгелди атанын уулдары Жаныбек байке, Кайрат байке жана ошондой эле Жумабек байкемдин уулу Ошто жүрсө дагы Азамат жана ошондой эле Тынчтык көлдө жүрүп, мына ошол төрт тараптан көтөрүп жана андан сырткары толтура мен деп келип, кошумчасын алып келип, мына ушул спонсор болгон байкелерибизге бир алакан чапсак жарашат. Меймандар, келиңиздер. Жана ошондой эле спонсор болом, аябай мен да колдойм деп туруп, битке жумуштар менен Талап байкенин номерин албай койгон байкелерге деле ыраазычылык билдирсек болот. Негизи, жалпы негизи ошол эми алдыда да кылам деп жүргөндөр бар. Эми сөздү кыскарталы, ат башынын эли айылды сагынып, жүрөк толкуп турган чак. Мына ошол толкуган жүрөктөрдү, айылдын сагынычын бир ыр менен гана кетирип койсок жарашат. Токтобек байкем, чакырайынчы, кол чабуулар болсун, меймандар. Рахмат. Анда атамдын өлүп кеткен капысыны иншалла келтирейин. Айбындын аязынан аппагында алып турсун топурак чаң атагында, белимде бир башкача жылуулук бар ой. Мен балким түшүнбөгөм жаш чагымда, мен балким түшүнбөгөм жаш чагымда. Атама апам окшош айылымсың, адашкан сурап билер дайынымсың. Алыста тагдыр мени алып жүрөт ай, аты бир кайрылар байырымсың. Кээде бир көңүл чөгүп кайгырамын, билесиң, көкүрөктө кайгым барын. Келсем да, кетсем дагы тобо кылам ай, жүрөккө мезир кылып тамчысыгын. Айыл көздөн учуп атканда ушундай ырларды ырдаш керек да. Чоң рахмат, ыраазычылык билдирели, алакандары болсун. Мынакей, тоо булбулу Токтобек Асаналиев, республикабыздын эмгек сиңирген артисти. Меймандар, келиңиздер, бүгүнкү жакшы күн, бүгүнкү жакшы маанай, өзгөчө да бир алакан чаптыргым келип атат, меймандар, сиздерди. Талай байке, спонсорлор сабап баштадыңыз бир деди. Себеп дегенде, ушул демилгени көтөрүп, чындыгында Талай байке боштугунан эмес, балким ушул элге болгон кызматым болсун деп атат. Баарыбызга жакшы болду, баарыбыз топ ойнодук, мага жакшы болду, жумуш болду дегендей. Кыскасы, футбол баарыбызга жакшы болду. Өзгөчө бир ыраазычылык, Талай байке, кол чаап калсын, меймандар. Жалпы бир жакшы ыраазычылык билдиребиз. Ал эми ушулну ары чуркап, бери чуркап, тамагын уюштурган кичинекей киши айтылбай калбасын. Сакадай бою сары алтын, бүткөн бою бүт алтын Казыбек байкеме бир кол чаакы. Ыраазычылык жалпы кимде ким ушу уюштуруп, ким чуркаптыр. Эми жалпы оюндарга ийгилик каалайлы. Дагы бир сөздөр, ал эми жабылыш аземинде дагы сүйлөө сөздөрдү акырындап калтырып келатабыз. Анда дагы бир агаларга жакшы кеп, жакшы сөз, жакшы ой, жакшы мүдөө, жакшы бата угабыз. Ал эми азыркы ачылышты жабык деп кайра жарыялап коелу. Жалпы келген оюнчуларга ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар, меймандар. Жана ошондой эле бир кулактандыруу: ача агайындыктар 3-апрелде 79-жылкы агалардын тарабынан өткөрүлүүчү футболго жеребьевка кармалат. Ар бир поколениядан бирден барсаңыздар болот. Жалпыңыздарга ыраазычылык билдирели. Бар болуңуздар. Ал эми азыркы оюн ат башы, эки ат башы командалары. Чыгып атасыз. Бүгүнкү турнир баарыбызга жетиш болуп окшойт да. Мини футбол өткөрүп коелу дейбиз. Бул чоң футбол. Ушу байкелер ойногондо биз жанагы индийский кино баргандай үйдөн качып чыкчу элек. Топ ойногондо круг үстүнө чыгып алып, байкелердин жакшы жактарын ушу биз лидерлерибизге айтып атабыз. Ушу байкелерден ынтымактуу бололу деп. Бир тууган кишидей болуп калышкан. Анан ушу байкелер жакшы өтүп кетти. Ушулар ичинде эскерип коелу деп майрамдын алдында. Баарыңыздарга чың ден соолук, ынтымагыбызды мындан ары узарта берели. Ушу ат башы менен постоянно бала кезде байкелер ойношуп. Сиздерге ынтымак каалайбыз, баарыңыздарга ден соолукта бололу, ишиңиздерге ийгилик, эртеңки майрам жакшы өтсүн. Эң улам ынтымактуу бололу. Башка эмне дейбиз? Анан биз байкелерибизге жанча белектерибиз бар эле. Биринчи байкелерибизге өзүбүздү эме берип алалы. Рахат. Сураныштар эми кичине 10 мүнөт күтүп буякта суроолор болот. Байкелер биз келатыр, сиз күтө туралы. Кааласаң. Керек көр. Аскар байке суранып атты. Булар келди, башталды. А мне можно? Кел, жылы артка келе берейик. Команда, команда менен. Келен тургула. Чоюн, чоюн. Ачык айында жана ат башылык агалар, байкелер, бүгүнкү ушул айылыбыздан чыккан агалардын жаркын элесине арналган турнир өз максатына жетти. Жана ошондой эле окулган курандар кабыл болуп, мына ошолор тийсин деген баарыбыз бир жакшы ниетте, жакшы оюнда, жакшы мүдөөдө, бир жакшы ынтымакта баарыбыз чогулдук. Мына ошол ынтымакты бекемдегендин артында дагы бир баарыбыздарга ыраазычылык каттар жана ошондой эле бир аз белектер камтылган. Ошону тапшыралы деп турабыз. Ага чейин азыр дагы ушул жерге келип, ушул оюнга дагы көмөгүн көрсөтүп, могул биз ойноп аткан тойлонун деги эле футбол дүйнөсүндө көптөгөн салым кошкон Аскар байкебиз да келип калыптыр. Аскар байкеден бир ооз, эки ооз жакшы кеп угуп алып, андан кийин анан баштасак, э? Аскар байкеге. Ал эми 12 Нооруз майрамынын алдында эң сонун морекинде иш чара жасап атыпсыңар. Мына биздин балдарыбыздын арбагын козгоп дегендей. Ошолордун элесине ушундай жакшынакай турнир уюштурулуптур. Мен ушул эң баягы бактылуу качан сезем мен? Ушул жака келип, кичинекей балдар моундай футбольный форма кийип алып, анан орто жаш 12де ветерандар келип футбол ойногондо көрүп алыптыр, мына жыргайм да, чын айтсам. Өтө бактылуу сезем. Анан айрыкча менин жердештерим келип ойногондо 100 эсе бактылуу эсептейм ичинде. Этигинде эле жашыбыздан баштадык го деп, чын айтканда ушундай жашымда ат баша биринчи футбол келген. Эки ташты коюп анан кийин ойной баштаганбыз. Теги эмелер өзбектер жашаган Кашкар көчөсү чыкчу өзүнчө. Анан орустар аралаш дагы бир тетиги Восток деп ошол жактан чыгышчу, метеостанция жактан. Анан биздин команда болуп, анан кийин анан баягы командалар көбөйдү. Анан айыл апага тарады. Анан чынын айтканда бул жерде эңире тууралуу айтып атат. Ачагаңды менен анан ат башынан кийин эмете баштаган, соперничество баштаган. Мына Нарынбай, тиги Мустапа, Жумаалы, мына ушулар чынын айтканда баягы биринчи командаларды ошол ачайынын командалары түзүп келген. Мына жерде дагы ошол 56, 55тер турасыңар да, э? Барсыңар. Жок, 56 жок, 58тен баштап. 58тен баштап. Мен 55-жылмын, ошол айтып атпаймынбы? 6 жашымда ушундай топ алып барып берип, топ андан эле. Бүтеген морекинде жанагындай кайыш менен мондай эметилген. Байланган. Байланган. Анан топторубузду жамаачубуз, канча жамап, айрылып бүт бардыгы. Камера салынган да. Анан кийин камера салынган. Андан кийин анан ниппельный дегенди тим эле деген Кудайдан тилечүбүз. Бир ниппельный топ келсе экен. Андан кийин жанагындай бир олимпийский топ дегенге чыкты. Олимпийский топ. Кедаларга жетпейбиз. Кеда деген тим эле өзүнчө бир эме майрам, кеда келсечи. Советский кеда, андан кийин китайский кеда деп келди. Анан ал дегенде бутсы-мутсы деген вообще мындай гетра кийсек тим эле өзүнчө эле болуп калчубуз. Ары бери могу ат башынын көчөсүндө гетра алчу. Эме шымыбызды сырттан деле кийип алчубуз. Футболист болбосок деле болчу, гетра келди депчи. Анан биринчилер баягы аябай дефицит болду. Дефицит, анан биринчиге жеттик. Футболкага жеттик кийин. Бир 4-5 класста жанагындай бир футболка келсе, аны дагы чеччү эмеспиз. Ооба. Жатканда дагы мектепке да кийип алып барчубуз. Анан чынын айтканда биздин жерибиз, чынын айтканда мондай спортко аябай чукул адамдар. Чынын айткандачы. Алыс жер болгон. Тоолуктарда болот да, тоолуктарда дух болот, тоолуктарда баягы намыс болот. Тоолуктар, чынын айтканда, анан адилетке жакыныраак болот, акыйкатка. Анан бир монда жаман нерселер болуп атканда, ошого каршы чыгып турат да. Мына азыркы жана 30 жылдыктагы каршылыктардын баарында эле ушу нарындыктар жүрөт майдандачы. Анткени баягы адилетсиздикке баягы чыдабай кетебиз да, чынын айтканда. Ал эми баягы биздин гордый дух деп коет. Ошон үчүн, кудайга шүгүр, мына спортто мына жакшынакай жетишкендиктер бар, чоң спорттон жетишкендиктер бар. Мына олимпийский чемпионкабыз бар бизде. Ким, билесиңерби? Мария. Мария Кулчунова бар, ооба. Майлы. Дагы майда. Анан дагы чукуп аласың ар жагын, дагы ким экен? Дагы кыдырайлык. Ошондой биздин сыймыктанган жердештерибиз бар. Кан Кошой мынакей, Кан Кошой бар бул жерде, туура, ооба. Анан кудайга шүгүр, мынакей биз дагы нарындын намысын деп, мынакей бул жерде футболду, Англияда төрөлгөн футболду Кыргызстанда өлтүрүп албайын деп, мынакей мен жүрөм, айланайын. Кудайга шүгүр, өнүгүп өсүп атат, өнүгүп өсүп атат. Азыр мына Талас, мынакей Дүйшөкө, кана Дүйшөкө? Мына жокпу, мынакей Канат байкеңер, агайыңар мына спорт комитети аябай жакшы иштеп атат. Дүйшөкө менен Таланты дагы хоккей менен футболду бүт поколенияларын баарын өткөрүп атат. Ошону эми борт жасаганды үйрөнүп алдык, арзан. Ошондой баарыңарга баягы кыштын кыраан чилдесине бизге эмне, футбол, хоккей керек да, туурабы? Анан ошондой коробкаларды коебуз, буюрса коебуз. Ачагайыңдага мен берген эм мондай газонду. Туура эмес болуп калды. Иә. Былтыр алмаштырдык. Алмаштырдылар, мына биздики деле көрбөйсүң. Силер ойлоп атасыңар. Пандемия болуп атат. Бизде деле телегей тегиз эчтеке жок, мына могу көрүп атат. Көрдүңөрбү? Ой, мындай эчтекеси жок эле, бүтүн жайдак бирдеме берип койчу. Анан жана чоң футболду кармашай. Билесиңерби, чоң футболду кармашай. Кээ бирлер айтат, кээ бир жана бир сараңдар айтат да. Салымбеков сараң дейт. Мореки намысты мына көк бөрүнү көтөрүп бердим. Футболду көтөрүп бердим. Бүт соодагерлердин баарын үйрөттүм. Бүт мынакей Россия менен Казакстанда баары соода кылып, кыргыз соодага үйрөндү. Футболду өлтүрбөй алып жүрөбүз. Билесиңерби, канча акча кетет? Ооба, эң туура. 1 миллион доллар мына спортко кетет, жигиттер. Мына 1 миллион эмес, 1 доллар сурап койчу. Мен эми аттарын атабай эле коеюн. 1 доллар сурагылачы, 1 доллар береби? Буну эмне үчүн жасап атат? Биздин кыргыздын намысы үчүн. Намыс деген үйдөн башталат. Намыс деген көчөдөн башталат. Көчөдөн эмес, айылдан башталат. Айылдан райондон башталат, облустан башталат. Анан намыс деген мына кыргыздын намысы деген эме менен жүрүп атабыз. Мына силер да кыргыздын намысы менен жүрүп атасыңар. Бирок баягы жети атаңды бил, ата тегиңди бил, жериңди бил. Бирок кыргыз деген деп жүрөгүңөр согуш керек да, бөлүнбөшүңөр керек. Урууларга бөлүнбөгүлө. Түштүк, оштук, анан бияктык деп бөлүнбөгүлө. Кыргыз деп эме соксо, жүрөгүбүз соксо, ошондо мамлекет түзө алабыз. Мына 30 жылдан бери мамлекет түзө албай атабыз. Эмне үчүн? Бөлүнүп атабыз. Бөлүнүп атабыз. Ай, тигине мынакей мен тиги Солтонун башчысымын, анан мен Сары Багыштын башчысымын деп жана саясатчылар жүрөт. Анан бириктиргендин ордуначы. Анан мына 5 жыл сайын мынакей мондайды көрүп атабыз. Ошон үчүн ынтымактуу бололу, жигиттер. Намыс дебей, намыска эметели, умтулалы баардыгыбыз. Анан ошондон анан бирдеме болот да. Өзгөрөлү, өзүбүз өзгөрөлү, ай. Жанагындай бир ызы чуу чыгарып алып эле жана телевизорго көрүп атат, жанагы немеге чыгып, интернетке чыгып эле тигиндей шыбаганды кой, баягы бир үмүт менен жашайлычы, ай, баардыгы. Үмүт менен керек коебуз. Анан эме убакыт өзү көрсөтүп атат. Ошон үчүн морекиндей футбол ойнойлу, денебизди, ден соолугубузду чыңайлы, бала бакырабызды жакшынакай тең багалы. Мына мен силерди сүйүндүрүп коеюн, нарындыктарды. Мына Таланттагы барып келип атат. Мына мен Өзбекстанга эмес, араб өлкөлөрүнө барып келдим, мына Дубайга бардым. Ошол Араб Эмираттары элечи, Кыргызда канча кой келсе, ошончо этти алабыз деп атышат. Этти алабыз деп атышат. Мына кой менен козу. Козунун баасы эки эсе көп экен, эки эсе кымбат экен. Эки эсе кымбат экен. Мен азыр түрө кыдырайын деп атам, бүт Нарын облусунун айылдарын баардыгын. Койду өстүрөлүчү, мына тиги. Фасоль менен өнүгүп атпайбы тиги Талас. Биягы эми биздин эми канча жайыттарыбыз турат. Башка нерсени коюп эле кой, эчки багалычы, мынакей Балыкчыда мясокомбинат салып атамыз. Соёбуз, жиберебиз тияка. Нарынга салбайсызбы? Баасы биякта эмес. Эми бүттү уже. Салынып бүттү. Нарынга чукул эле салбайсызбы ат башканда? Ой, келесиң, койчу. Эмеге деле ташып кетип атасың. Казакстанга деле, Өзбекстанга. Балыкчыга мурун баарыбыз эле жеткирчүбүз, туурабы? Азыр мынтип айдап барбайсың мурдагыдай. Фурага жүктөйсүң дагы, алып келесиң, соёсуң. Ошон үчүн, ай, туугандарга айткыла. Азыр давайте койду эметели. Мериносту мына жүнү да жакшы болуп атат. Эти дагы мынакей баасы сонун болуп атат. Териси. А териси азыр андай бир болбой атат, билесиңерби? Жүнү. Жүнүн айтып атам, меринос. Ошону мен азыр барып, апрелден кийин шайлоолор бүтсүн, жаңы өкмөттөр шайлаган атасыңар, э? Депутаттар келген атат, ошолор менен барып баарлашып, ушундай эми жанагындай жайыттарыбызды жакшы пайдаланып алалы деген сөз да. Баягы футболдун арасында экономиканы да айтып деп атасыңар, бирок айтып коюшум керек силерге, туурабы? Туура. Ооба. Жакшы, баягы эми жашоо турмушубуз жакшы эле болуп калдычы, бирок дагы оңойлу. Дагы оңойлу. Ушуну айтайын дедим. Анда эмесе дагы бир жолу ат башы менен нарын тиги Ача-Айылдын уюштуруучуларына чоң ыраазычылык. Дайым ушундай боло берсин, э, Бизеке. Канат, баарыңыз толук болсун ушундай. Жакшы маанайда ушу талаа майданында эле жүрөлү. Жакшынакай, э, достошуп, ынтымакташып. Келиңиздер эми, сөзгө түшкөндө эле, урматтагылар, дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Жалпы келип бергендерге ыраазычылык билдирип, эң биринчи дегенде адатта кыргыз артын ойлоп, тарыхын ойлоп, адатта кыргыз мына ошолорго урмат кылып келген, э. Дал ошол сыңары дагы да бир урмат кылып, ушул колунда турган сонун нерселерди биргеликте тапшыралы. Анткени биздин тетигил мурунда футболду ошол өнүктүрүп келген агаларга, салымын кошкон агаларга бизге ыраазычылык кылат. Ушул жерде көз өтүп кеткен аталарыбыздын жакындары турасыздар, балдары турасыздар, ошол кишилер келип алып коюңуздар, грамоталарды. Ыраазычылык кат Сатиев Ниязбек байкеге футболдун өнүгүшүнө чоң салым кошкондугу үчүн берилет деп. Сатиев Ниязбек байкенин ким бар? Жана ошондой эле ыраазычылык каты менен Гермакунов Токтоналы атабызга. Кел. Жана ошондой эле ыраазычылык кат менен Жаанбаев Мустапа агабызга. Жана ошондой эле ыраазычылык кат менен Баргиев Токторбай байкебизге. Муну сизге бере берели анда. Жана ошондой эле ыраазычылык кат менен Төлөбаев Кубан байкебизге. Жана ошондой эле ыраазычылык кат менен Абдыраманов Эсенгелди атабызга. Жана ошондой эле ыраазычылык кат менен Анапияев Жумалы атабызга. Жана ошондой эле ыраазычылык кат менен Кел, Жумалынын баласы кара. Атаң менен чоң ойногон. Жана ошондой эле ыраазычылык кат менен Жумалиев Токтогул атабызга. Ай, кимиси болот? Ооба. Башка, агай. Жок, бала тиги. Жок, Токтогулдун баласы. Ал эми азыркы убактагы арабызда жүргөн агаларыбыз бар. Мына ушул агаларыбыз да бүгүн келип, оюн көрүп, жери жазылып, кумары жазылып кетти окшойт. Азыркы ыраазычылык кат жана футболго өнүгүшүнө чоң салымды кошкондугу үчүн Абдылдаев Жаныбек байкебизге. Балдардан жүрбөдү эле, жакендан. Мындай кое туралы анда. Жана ушундай эле ыраазычылык кат менен Алымкулов Кылыч байкебизге. Кол чап туралы келген. Жана ушундай эле ыраазычылык кат менен Байтелиев Дүйшөнбек байкебиз. Кол чабуулар болсун. Жана ушундай эле ыраазычылык кат менен Алгожоев Жолдош байкебизге. Ветерандар, ветерандар. Жана ошондой эле ыраазычылык кат Чодураев Турдубек байкебизге. Жана ушундай эле ыраазычылык кат менен Сыдыков Базаркул агабызга. Базаркул байке. Жана ушундай эле ыраазычылык кат менен Жаныбеков Кубат агабызга кол чабуу. Жана ушундай эле ыраазычылык каты менен Муталипов Канымет агабызга кол чабуулар болсун. Кардаш байке, мындайча айтканда түшүнбөй калбасын. Жана ушундай эле ыраазычылык кат менен Молдалиев Исмаил агабызга кол чабуулар болсун. Жана ушундай эле ыраазычылык кат менен Мырзалиев Бердиал атабызга. Жана ушундай эле ыраазычылык кат менен Мамбетакунов Адылбек байкебиз. Адамдын баягы көңүлү аябай жумшак нерсе, билесиздер, э? Адамдын көңүлү сынбасын деп кичинекей болсо да бир аз грамоталар менен сыйлап атабыз, эми чыдап угуп берип коюңуздар, э, байкелер. Грамота. Норузбаев Жеңишбекке футболдун өнүгүшүнө кошкон салым үчүн сыйланат. Жеңишбеке, атбашы. Жана ушундай эле грамота менен Самидинов Улан байкебизге. Атбашы. Жана ушундай эле грамота менен Орозобаев Бакыт байкебизге. Жана ушундай эле грамота менен Койчиев Айылчы байкебизге. Жана ушундай эле грамота менен Сатиев Бердибек байкебизге. Жана ушундай эле грамота менен Муратов Сагынбек байкебизге. Сагынбек байке. Жана ушундай эле грамота менен футболго кошкон салым үчүн Молдалиев Улан байкебизге. Футболго кошкон салым үчүн Шыгаев Тынчтык байкебизге. Баарыбыз сүйгөн агай, бизди дагы окуткан, ошол кезде топчок кезде жарык топко саман тыгып ойнотт эле бизди ушул агайыбыз. Өмүр Окунов Уран агайыбыз кол чабуу. Баласысыңбы? Кармышак экен баласы. Жана ушундай эле грамота менен Карымшак экен баласы. Атам менен чоң иштешкен Карымшак байке. Анан кийин балдары Болот. Болот олимпийский чемпион болмок. 96-жылы Атлантага барып 5-орунду алып калган. Болот кайда? Мен жана сени көрүп, Ошо байкенин баласыбы же баласы? Туура. Болот кайда? Дагы салам айттым. Бул аябай жакшы спортивный семья, карымшактар. Кол чаап койгулачы. Жана ушундай эле грамота менен Торгоев Алтынбек байкебиз. Жана ушундай эле грамота менен Алмакунов Нурлан байкебиз. Жана ушундай эле грамота менен Касиев Тонес байкебиз. Азыр эми оюн талаасына чыгып, оюн көрсөткөн жаштардан баштайлы. Анан келип баягы улууларга келет. Экинчи орун үчүн Бишкек курама командасы. Ачык айындайлы, келиңиздер. Ачык айындык каратышкөлөр келбесиңер бирөөңөр, ким бар? Жөжөлөр. Мына. Байгеси 4000 сом мынакей. Ал эми жаштардын арасынан биринчи орун Ачык айынды айылдан келген команда сыйланат. Келиңиздер. Байгеси 5000 сом. Жана ошондой эле кубок менен. Я. Акчаны көргөндө кеттим. Калбасын деп атайын кезек берди. Эми улуу муундар 40 жаштан өйдөкү агаларды сыйлайлы. 40 жаштан өйдөкүлөрдөн 3-чү орунду алгандыгы үчүн ат башы 2-чи команда сыйланат, келиңиздер. 3000 сом. Ал эми 2-чи орунду ээлегендиги үчүн 40 жаштан өйдө Ачык айынды командасы. Келиңиздер. Сырымга чыкпаймынбы? Канча миң сом, эй? 4000. 4000 сом. Кеттим. Бул кишини ачык айындыктар атайын спринтерге акча төлөсүн деп жалдап келип туруш. Байгенин баарын бере бергиле. Ал эми 1-чи орунду алган үчүн 40 жаштан өйдөкү ат башы 1-чи командасы сыйланат. 6000 сом байгеси. Нуку. Канча миң? 60 миң. Ай, жөн кетпегиле. Азыр ай, дегендер барбы? Болсун сиз. Давай. Мынаки Кожо деген Ганадан келген. Айтчы, каяктансың? Мен Аңбашев. Көрдөдүн бомбардири болот. Буюрса. Кожо. Аты Кожо. Канча жашта? 2 тиш. 22. Кайсы айылдан? Кайсы айылдан? Оюнуна карабайсың, карасы же карабы. Ленин көчөсү же? Ачык болот. Ачайын болот, Кожоев деп. Ай, анан, ай, ой терскен. Көпүрөнү ким салып берди эле силерге? Аскар ачагыңды городскойлор билбей калыптыр. Билбейт. Я шаардыктар. Аскар байке салган. Я шаардыкта билесиңерби, эмгек деген партия чыгып атат. Шаарлыктар жана пропискасыларга айтып атам. Эмгек деген партия чыгып атат. Унутпагыла, унутпагыла. Анан кожого давай бата берип койгулачы. Бомбардир болсун. Кожогайын намысын коргоп жүрөр. Давай. Кой туруңуздар, меймандар, эми анча мынча сүйлөчү ыраазычылыктар бар. Дүйшөн байке сүйлөп кой. Берип коеюн. Азыр келиңиздер, жыйынтыктоочу бир эки сөз калды. Абалтадан кыргыз ак бата менен өнүккөн, Мына кожого дагы жалпы бата бердик, кыргызда тамашалап айтканда кара кимдин агынан эмес, багынан дейт, багынан болуп мынчалардан болуп деген сөз. Ак бата тийсин, келиңиз агайын. Сизден Эми бир туугандар, мына баарыбыз эле бир тууганбыз. Бир өзөндүн суусун иче койгон балдар ушул жерде. Жээндер да бар, ушунун баарыбыз барбыз. Бул лигалардын башталышынын башы ынтымактан башталат. Билесиңер да, баары өзү ушу лига ат башы ынтымак. Анан маданият деп кошконбуз. Чыгып колубуздан келген, мынакей Аскар байкенин баш болуп колубуздан келгендердин баарын кылып, башыңарды бириктирип жакшыраак ойноп жүрөбүз. Эми бүгүнкү бул ачык айкындыктарга баарыбыздын атынан, ушу ат башы элдин атынан ушу чоң ыраазычылыгыбызды билдиришибиз керек. Себеби мына көзү өтүп кеткен адамдарды жакындаш, только Куран эле экен, мындан башка жакындык жок. Абдан жакшы иш кылдыңар мынакей. Жөн эле баягы үйдө так эле үй бүлө окуйт. Бирок мондай көпчүлүк менен билип жүргөн адамдар чогулуп окуган, мунун соопчулугу да жакшы. Анан могу чай берип, ошону уюштуруп аткан, могу уюштуруп кетти. Бул жерде турган биздин ачык айкындык эми көп демөөрчүлөр бар экен, эң негизи башында тургандарга чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Таалайга рахмат, баягындан бери жазып, мынакей мен ачык айкындыктарды уюштуруп атабыз. Баарыңар келгиле, жакшылап сүйлөп бергиле, ойноп бергиле деп аябай суранып жүрдүк, чоң рахмат. Кудай балага ден соолук берсин, ишинин ийгилиги болсун. Эми баарыбыз сиздерге ыраазыбыз бүгүн. Ошол алган сыйлыгыңар кут болсун. Ар дайым ынтымакта бири-бирибизге жаман жакшы сүйлөшпөй, ынтымакташ бир тууган болуп футбол ойноп аман эсен жүрө берели. Анан эң негизгиси, мына башында да айтып кетти, колунан келген мынакей полясын берип бизди көргөндө абдан ырахат алам, сүйүнөм, кубанам деп айтып аткан биздин агага чоң рахмат. Кыштык ошордо ойноп жүрдүк. Дагы эле ойнойбуз, бүтүп калбайт, дагы эле берип турат. Чыгылып ден соолуктуу болуңуз. Рахмат сизге. Рахмат байке. Келиңиз. Казыбек кармачы. Урматтуу байкелер, инилер, бүгүнкү оюнубуз Кудай буюрса ийгиликтүү аякталып, биринчиден Дордой спорт клубуна ыраазычылык билдиребиз ушул футбол талаасын бизге бергендиги үчүн. Бир сом сураган жок, бекер берди, бир сөз менен. Рахмат, Аскар байке, сизге. Экинчиден, баарыңыздар аман эсен үйүңүздөргө жетип алыңыздар. Бүгүнкү биздин эскерүү турнири деп эсептегенбиз. Кыргызда бир жакшы сөз бар. Өткөндөрдүн аты жок, тирүүлөрдүн баркы жок дейт. Ошону эстеп, өткөн байкелерибизди эскерип, биз ушул кишилердин тарбиясын көргөнбүз. Бул кишилер кичинекей бир айыл болсо дагы республиканын немесинде Нарын областынын таламын талаш ойногон байкелер. Рахмат сиздерге, ден соолук, бар болуңуз. Ар бир адам, ар бир инсан, ар бир келген адамдын жүрөгүндө бир мүдөө болсо меймандар. Жана айткандай, турпагыңды, тууруңду билип кыргыз, тууңду көтөр ар дайым бийик кыргыз, түркөйлөргө башты ийип тизе бүкпөй, түндүгүңдүн астында бирик кыргыз дейт. Өз агасын агалабасаң, бирөө күн сагалап калышың мүмкүн. Андыктан келиңиздер, ушундай уюштуруп берген агаларга, башкаларга да ыраазычылык билдирели. Себеп дегенде, жеке эле Аскар байке эмес, билесиздер бир убакта Мамбетиминов Жумалы атындагы спорт комплекси тоналып атканда губернатор болчу Аскар байке. Ошол кезде дагы мына ушул кишинин эмгеги менен жасалып, ошол да биздин айылда калган. Көп эмгектер айтып отурсак, анча мынчасын чыгарып айтпай, анча мынчасын жашырып айтып аткан кезибиз. Эми урматтуу келген агалар, барыңыздарда өтүнүч, ар кимиңиздер үйгө барганда колго тийген грамота болобу же жөн гана келип сөз уккандар болобу, мына ушул сүрөтүлүп турган агаларды эскерип бир Куран окуп коет деген үмүтүбүз чоң. Мына ошол кишилерге Курандан башка бир дагы жардам бере албайбыз. Ал эми тирүү жүргөндөр өйдө дөбүп, ылдыйда жөлөп, бири бирибизге ар убакыт жардам берип жүрөлү деп тилек кылалы. Баарыңыздар катышып бергениңиздерге чоң рахмат. Ак бата менен эл ар убакыт көгөрүп келген. Оомин деп алақан жайып, оюнубузду аяктасак болот окшойт, э. Оомин, бата берип коюңуздар. Окуган курандарды Алла ушул балдарга кабыл кылсын. Жаткан жерлерин жалгы, имандары саламат кылып, акыркы кыяматта. Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз.